Учурда электр энергиясы жашообуздун негизги ресурстарынын бири экенин ар бирибиз түшүнүп, бийликтин дараметинда үйүбүздөгү светтин өчүп жанышы менен баалап калган заманда жашап жатабыз. Эгемендик алгандан бери Кыргызстандагы электр энергиясынын таңкыстыгы ушул күндөргө чейин уланып, учурдагы бийлик бул кризистен чыгып кетүүнүн жолун издеп жаткан учуру. Бакиевдин заманында элди тезектергенге чейин жеткирген күндөрдү да баштан өткөрдүк. Энергетика тармагындагы оор абалды көңүл сыртында калтырган ошол Бакиев анын бийлигинин түбүнө электр энергиясына болгон элдин нааразычылыгы жетерин тезектергиле деп айтып жатканда билбесе керек. Таба эмес тобо, тагдырдын тамашасын карачы, эми өзү Белоруссияда тезектерип жүрөт. Садыр Жапаровка чейинки 5 президенттин ар бири эч болбогондо бирден чакан кез куруп турганда, карапайым эл электр энергиясынын таңкыстыгын сезбей, алардын артынан алкап турушмак беле. Тескерисинче Союздан калган кестерди талкалап, түбүнө жетип, мамлекетти очойгон карызга батырып кете беришкен тура. Ушундай абал менен кабыл алган учурдагы бийлик иштен чыкканы калган кестерди оңдоп, жаңыларын салып, өлкөнү энергетикалык кризистен алып чыгып кетүүнүн үстүндө жан үрөп иштеп жатышат. Чындап эле жан үрөп иштеп жатышабы? Аткарган иштеринен майнап барбы? Энергетика министрлиги 2024 жылды кандай жыйынтыктады? Таалайбек Ибраев башында турган команда элдин ишеничин актай алдыбы? Жыл жыйынтыгына кенен саресеп салып көрөлү. Түштөн кийин актанганын бизге кереги жок. Өчүрүүлөр болгон райондор жетекчилеринин баарына сөгүш берилсин. Өтүп бара жаткан бул апта ичинде энергетика министрлигинин коллегиялык отуруму өтүп, жыйын жетекчилерге сөгүш берүү менен башталды. Тактап айтканда, аталган министрликке караштуу энергетикалык компаниялардын жана мекемелердин 2024 жылдагы жыйынтыгы боюнча отчетунда министр Таалайбек Ибраев энергетикалык көзөмөл кызматынын баяндамасына канааттанган жок. Министр мекеменин ишмердүүлүгүндөгү кемчиликтерди айтып, катуу сындады. Жыйынтыгында көзөмөл кызматынын кырсык катталып, өчүрүүлөр орун алган бардык райондогу мекеме жетекчилерине сөгүш жарыялады. Сиздин отчетуңузга ынанган жок. Мындайча айтканда, көп кемчиликтер бар. Силерди биз атайын надзор деп калтырып атабыз. Надзор деп. Анда эмне кереги бар силердин? Мисалы үчүн, энергонадзордун бо кырсык болгон райондорунда, өчүрүүлөр болгон райондор жетекчилеринин баарына сөгүш берилсин. Буякта областтын жетекчилери, районду көзөмөлдөгөн жетекчилер бар. Булар жөн эле мындайча айтканда 52 миң сомдон айлык алып отурушат да мындай. 52 миң сом алып туруп 2600 сом берип коет экен да, болгон ошол бөлүштүргөн. Жыйындын жүрүшү министрликке караштуу бардык мекеме жетекчилеринин отчеттук баяндамасы менен уланды. Анда министр Таалайбек Ибраев тармактарда алгылыктуу иштер аткарылганын, аны менен катар айрым өз ишине кайдыгер караган кызматкерлердин айынан кээ бир иштер жеткиликтүү деңгээлде максатына жетпей калганын белгиледи. Ошондой эле быйылкы жылга коюлган пландарды өз убагында аткаруу, долбоорлорду ишке ашыруу, керектөөлөргө электр энергиясын берүүнүн сапатын жакшыртуу учурдун талабы экенин баса белгиледи. Бүгүнкү күндө өзүңөр көргөндөй, мында мисалы үчүн бизде генерация жетпей аткан мезгилде, мындайча айтканда, бизде антип уктап жаткан жетекчилердин кереги жок. Ошолорго чара көрөбүз. Кудай буйрса 25-жылга мына өзүңөр билесиңер курултай болуп өттү. Анын маселелерин чечишибиз керек. Жана биз азыр 25-жылга көбүнчө күн энергиясынан жана мындайча айтканда шамал энергиясынан электр энергия, чакан кестер көп курулат. Ошонун баарына электр энергияны мындайча айтканда техникалык шартын берип, электр энергия менен элибизди камсыз кылышыбыз керек. Электр энергиясынын тарифтери көп учурда калк үчүн оор болуп калат. Ошол себептен мамлекет тарифтерди жөнгө салып, социалдык коргоону камсыздоо үчүн субсидияларды бөлүп турат. Ошол эле учурда энергетикалык ресурстарды жоюу, пайдалануу жана сарамжалдуу колдонуу боюнча ар түрдүү чаралар колдонулууда. Маалым болгондой, өлкөдө 1-майдан тарта электр энергиясынын баасы 26 тыйынга кымбаттайт. Учурда жарандар электр энергиянын 1 киловатт саатына 1 сом 11 тыйындан төлөп жатат. 2030 жылга чейин электр энергиясына тариф 2 сом 60 тыйынга чейин жетиши күтүлүүдө. Бул 1-майдан баштап тариф саясатына токтолобуз деп атабыз. Жылдан жылга 25-жылдан 30-жылга чейин тариф саясатын азыр общественный обсужденияга чыгарып, мындайча айтканда өзүнүн документтери, тиешелүү документтерин даярдап жатышат. 1-майдан баштап бардык немелерге айтып кетсем, кээ бир айтып атат 1 сомдон мынча эсе которулду. Болгону быйылкы жылы 26 тыйынга тариф кымбаттайт. 26 тыйынга азыр өзүңөр билесиңер эмне келет.
биз жылдан жылга мына мен айтып атпайм, эгерде жылдан жылга ушул тариф саясатын ушинтип кете берсек, жанагындай авариялык өчүрлөр көрдүңөрбү? Канча кече болгону 11 тыйынга көтөрүлдү эле, 25% мындайча айтканда өчүрүүлөр азайып атат. Ошондой сыяктуу. Жана реконструкциялар болот. Ошол тарифтин түшкөн каражаттын баарын тең жана СИП провод. Мына азыр дагы отчет беришет. Мына быйылкы жылы почти 500ге жакын аскуя счетчигин коелу деп атабыз. 500. Андан ошонун менен бизде 900 миңге жакын мындайча айтканда биздин мамлекеттеги абоненттерге ошол аскуя счетчиги коюлуп калат. Мындайча айтканда кыргызча айтканда акылдуу счетчиктер коюлуп калат. Дагы 400дөй алсак ошондо биз 1,5 миллион абонентибиздин биз бүгүнкү тейлеп аткан ошонун баары тең акылдуу счетчиктер менен камсыз болот. Бул эмнеге алып келет? Бул деген кошумча мындайча айтканда чыгашаларга азайтат. Эмне себептен чыгашалар азайтат? Бул аскуя счетчик койгондон кийин биздин кардарыбыз каалагандай электр энергияны колдонгонго мүмкүнчүлүк болбойт. Электр энергиясынын тарифтери коомчулуктун талкуусуна түшүп, айрым учурда кайчы пикирлер пайда болот. Калк тарифтердин көтөрүлүшү боюнча нааразычылык билдирип, же туура түшүнгөндөрү да бар. Ошол эле учурда энергетика тармагын жандантуу үчүн тарифтерди көтөрүү зарылчылыгы жөнүндө да көп айтылат. Алсак, энергетика тармагында туруктуулукту камсыз кылуу, модернизациялоо жана коопсуздукту сактоо үчүн тарифтерди туура жана убагында көтөрүү керек деген себептери бар. Инфляцияга жараша биздин тариф өсүп атат. Бул туура. Анткени энергетикага биз мынакей тариф саясатташтырып кетти да. Саясатка айланып кетти. Ошон үчүн тариф бул экономикага байланыш керек. Ошон үчүн менин багымда бүгүнкү күндөгү эл төлөп аткан тариф бул саясий тариф. Ага көп сүйүнбеш керек, анткени баары бир жыл сайын бюджеттен 9-7 миллиардка жакын субсидия берилип атат энергетикага. Кээ бир энергетиктердин айлык маяналары бир айга кечигирип берип атат да. Ошон үчүн менин оюмча бүгүнкү күндө ошо тарифти экономикага жараша болбосо, бул энергетиканын жакын арада баягы проблемасы көбөйүп кетет. Бүгүнкү күндө жыл сайын 1 миллиард киловатт саатка дефицит өсүп атат. Ошон үчүн жыл сайын энергетика бизде жаңы электростанция курулуш керек. Ошого жараша өзүн камсыздоо, финансалоо үчүн тарифтик бааларды көтөрүш керек. Кыргызстан өзүнүн энергетикасынын негизги булагы катары гидроэнергетикага таянат. Өлкөдө чоң жана чакан ГЭСтер бар. Алар электр энергиясынын 90%га жакынын өндүрөт. Мындан тышкары мамлекет ГЭСтерди модернизациялап, жаңы гидроэлектр станцияларын курууга аракеттенип жатат. Маселен, азыркы тапта Токтогул ГЭСинин номер 1 агрегатын реабилитациялоо аяктап, кубаттуулугу кошумча 60 мегаваттка жогорулады. Тагыраак айтканда, кошумча 525,3 миллион киловатт саат электр энергиясын өндүрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Үч Коргон ГЭСинин номер 4 агрегатын реабилитациялоо жумуштары аяктап, кубаттуулугу дагы 16 мегаваттка жогорулады. Бул 140,6 миллион киловатт саат дегенди түшүндүрөт. Бүгүнкү күндө өзүңүздөргө маалым болгондой, биз электр станциялар ачык акционердик коому Токтогул ГЭСинде жана Үч Коргон ГЭСинде генераторларды жаңылоо, реконструкциялоо иштерин жүргүзүп жатабыз. 20 февралда биз Токтогул ГЭСиндеги акыркы 3-чү генераторду реконструкциялоого чыгарып бердик. Буга чейин 3 генератор алмашылган, ар бир генераторго 60 мегаваттан кубаттуулук кошулду. 20 февралдан баштап 3-чү агрегатты реконструкциялоо иштери башталды. Буну биз план боюнча ушу үстүбүздөгү жылдын октябрь айына ишке киргизебиз деп пландап жатабыз. Себеби бул ушу 25-26 жылдарда күз-кыш мезгилине биз даяр болуп кирип калышыбыз керек. Ал эми Үч Коргон ГЭСиндеги 3-чү агрегат, ал жакта да буга чейин 4-чү агрегаты алмашууга болуп, жаңыланып, ал жерде 9 мегаватт кубаттуулук дагы кошулду ал жерде. Азыр ошо 3-чү агрегатын дагы ремонтко чыгарып берүүгө даярданып жатабыз биз. Бул агрегатты дагы ушу үстүбүздөгү жылдын
октябрь айына бүтүргөнгө биз пландап жатабыз. Апта соңында Кыргызстанда энергетика системасында электр энергиясын иштеп чыгуу кыскарганы да кабарланды. Бул тууралуу Кыргызстандын улуттук электр тармагы ишканасы кабарлады. Маалыматка караганда Токтогул ГЭСиндеги 4 гидроагрегаттын бирөөсү оңдолуп жаткандыктан учурда 3-өө гана иштеп жатат. Ишкана жагдайды эске алуу менен калкты жана башка керектөөчүлөрдү электр энергиясын үнөмдүү пайдаланууга чакырды. Ал эми реконструкция иши аяктагандан кийин Токтогул ГЭСинин кубаттуулугу кошумча 60 мегаваттка көбөйүп, станциянын жалпы кубаттуулугу 1440 мегаватты түзөт деп маалымдады. Токтогул ГЭСинде 4 агрегат болсо, бүгүнкү күндө 3 агрегат иштеп атат. Машинеде 4 дөңгөлөк болсо, 3 дөңгөлөк менен кетип баратабыз да. Ошого карабастан 200 мегаваттын тегерегинде биз азыр мындайча айтканда энергия секторунда электр энергия жок. Анткени биз ноябрдын 1-ине чейин Токтогул ГЭСин ишке киргизип алышыбыз керек. Азыр мына марттын башында 3 Коргон ГЭСин 1 агрегатын беребиз. Аякта да 3 агрегат менен калабыз. Ошондо баш аягы Кыргыз энергия системасында 250 мегаватты кыскаруу болот да. Аны эмдиги жылы кышка ноябрга чейин бүтүрүп алышыбыз керек. Бизде келишим боюнча Токтогул ГЭСин 20 февралда беришибиз керек, 3 Коргон ГЭСин 1 мартта беришибиз керек. Бизде келишим бар. Ошол убакта берсек, биз убагында, мисалы үчүн 1 ноябрга чейин ишке киргизип алабыз. Мунун баарын ошон үчүн мен ушул учурдан пайдаланып, биздин электр энергия керектөөчүлөргө кайрылып кетет элем. Мен абдан суранат элем, ушул кечки жана эртең мененки мезгилде электр энергиясы үнөмдүү колдонууңарды суранып кетет элем. Ал эми Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы тарабынан өткөн жылы 1 миллион 600 тонна көмүр казылган. Андан тышкары гендерди иштетүүгө жана чалгындоого 20 лицензия алынган. Учурда алар боюнча тиешелүү даярдык иштери жүргүзүлүүдө. Республиканын түштүк аймагында жайгашкан 2 Загара 2 жана Урмизан 3 гендер иштетүүгө киргизилген. Күз-кыш мезгилинин өткөрүү учурунда калкты өз убагында арзан баадагы көмүр менен камсыз кылуу максатында жалпы 75 отун базалары менен келишим түзүлгөн. Бишкек чүйөрүндө дагы, башка дагы региондордо дагы мынакей ошо түтүн болуп смог болуп аткан. Ошого байланыштуу мынакей планда быйылкы жылда Кара Кече кеңинде жалпы Кыргызстан боюнча мынакей 4 миллионго жакын көмүр өндүрүлүп чыгарып атса, ошо 35% болсо биздики болуп атат да. Ошол себептен жаңы ошо сортировка койгонго, ошондой комплекс, жаңы комплекске ошондой жаңы пландарды коюп атабыз. Эмне себептен дегенде, Кыргызстан боюнча биринчиден Бишкек чүйгө бул пилоттук проект болуп, ошо майда көмүр сатылбайт. Кыргызстан боюнча биз ошо каптардын ичине сорттолгон көмүрдү сатканга ошо 25-жылга ушундай пландарыбыз бар. Белгилей кетсек, 2024-жылы республика боюнча жалпы керектөө дээрлик 18 миллиардтан ашуун киловатт саатты түзгөн. Ал эми мамлекетте учурда дээрлик 13 миллиард киловатт саат энергия өндүрүлүүдө. Андан тышкары коңшу өлкөлөрдөн 3,6 миллиард киловатт саат электр энергиясы импортталат. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал уулу, Күндөмү жыйынтык программасы үчүн.